Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу мусулман бир туугандар, сабырдын түбү сары алтын демекчи, динибизде ар бир кыйынчылыктын артында жакшылык бар экенин унутпайлы. Конушубуз жарык, азык түлүк жеткиликтүү жана баалар көзөмөлдөнүп турат. Негизгиси, өлкөбүздө тынчтык болсун. Бул күндөр да өтөт. Шүгүрчүлүк жана сабыр кылабыз. Атадан таалим алып, энеден мээрим көрүп, балдарыбыздын шаңы жаңырып, үй ичи толуп турган мезгил. Тиричилигиңиздерге бекем болуңуздар. Коломтобуздун биримдиги бекемделип, дасторкондо чогуу жыйналып, бири бирибизге көңүл бөлүп, үйдүн куту толуп турган кез. Бири бириңиздерди аяңыздар. Биздин аскерлер майтарылбас бекем, күжүрмөн жана кайраттуу. Коомдук тартипти орнотууда алардын орду бийик. Биз милициябыз менен биргебиз. Элге маалыматтарды учурунда жеткирип, журттун маанайын көтөрүп, ишеним тартуулоодо кызмат көрсөткөн кабарчылар бар үчүн биз медиа сабактообуз. Аман туруңуздар. Кайрымдуу демөөрчүлөр жана мамлекеттик институттар аркылуу коомдун аярлуу катмарына, муктаждарга дем берип жаткан азаматтар, өрнөктүү кадамыңыздар үчүн сиздерге даңк. Бүгүнкү көйгөй биздин алдыбыздагы бир сыноо. Биз мындан тартип, биримдик, сабырдуулук жана өз ара түшүнүүчүлүк менен татыктуу өтө алабыз, анткени биз биргебиз. Бир боорум, бир туугандарыбыз менен ымаланы бекемдеп, өткөн кеткен учурлардын жакшы күндөрүн эске салып, жакшылык кылууга себеп берип турган учур. Туугандар, эсен туруңуздар. Биздин ата бабалар мындан да оор күндөрдү баштан өткөргөн, бирок алар бул жолдорду татыктуу басып өттү. Биз да алардын өрнөктүү жолдорун туу тутабыз. Жараткан колдоп, саламат туруңуздар. Элдин саламаттыгына кам көргөн биздин врачтарыбыз тажрыйбалуу, жоопкерчиликтүү жана өз кесибинин мыкты адистери. Ошондуктан биз аларга ишенебиз.